Саламатсыздарбы! Мен Сибирский здоровьяга келгениме 2 ай болду. Келгенимдин себеби мына могу 8 жаштагы кызымдын жарасы 5 айынан бери бет башынан бутуна чейин жара болчу да, жара басып, алып барбаган жерибиз калган эмес. Бишкекке чейин алып барып, баардык кыргызча, орусча баарына көрсөткөнбүз. Кудайга шүгүр, азыр Сибирский здоровьянын продукциясын колдонуп атабыз. Мына мындай биринчи колдонгонубуз Лимфосан Е, анан Эпам 4 ичкенбиз, андан кийин Тригелин ичкенбиз. Мына Тригелин ичип бүткөнбүз. Андан кийин момундай чай, боордун программасы да биздики, боорунан деп диагноз чыгарып беришкен. Боордун чайын ичебиз, Синхровитал төртүнчүнү ичип атабыз, Истоки чистотыны ичип атабыз. Анан моундай витаминдерден кошумча кылып берип атам. Кызыбыз, кудайга шүгүр, жакшы. Мектепке да барбай калган, ошо жарасын могу беттеринин баарына жайнап чыгып кеткен да. Анан бизге диета карматкыла деген, боорунан диета строго. Бирок диетасын биз кармата албагандыгыбыз, жакшы кармата албай атканыбыздан, жакшы айыга элек. Көрсөтсөң колдоруңду, мынакей, аябай эзилип, былжырап кетчү да. Азыр, кудайга шүгүр, жакшы, жакшы, тынч уктап атат кечкисин.